Kardeş, Avcı Gidip, 3. bölüm. Eç kaçan. Men eç kaçan ağa üylendi. Tağdır artma kılçayıp da oy boyu tepkiş menen üstün kalatka kötürülüp bara jattı. Azat, kolu menen yüzün şıpırasılap, böyrögün tayanağa turup kalıp, mının bar jalgan. Bir uruksuzun sözlerine işen menin baktımda baylava tahtı, jalvarıp jöverdi. Мен сенин каалооңду аткарып жатам. Сен саякка үйлөнгүң келбеди беле? Же жалган ба? Эр болсоң, оозуңдан чыккан сөзгө жооп беришти үйрөн. Мен айткан кызга үйлөнүштөн баш тарттым. Эми мындан да баш тартсаң, жөн гана менден кечкин келип жүрөт. Ага да каршы эмесмин. Жолуң ачык. Тиги артисиңе барып бактылуу боло бер. Эгер анын сени менсиз кабыл алса, деп акыркы сөзүн ооз учунан оголор оголмак санасы айтып коюп кете берди. Ал сиздин уругуңуздан дейт. Ал айткандай болсо, демек эки тараптан уругулууга мүмкүн экен да. Билем, деди тагдыр акыркы жолу үнүн чыгарып узун коридорго кирип баражат. Ошол бойдон анын караны да көрүнбөй калды. Эмнени билем дегени табышмак бойдон кала берди. Баарынын тамырында да өзүнүкүндөй кан айланарынбы же эки тараптан уругуласа болорун билеби? Бар күчү менен столду бир муштап алып, эмне кылаарын билбей жинденип туруп калган Азат айланасындагы азыр эле атасынын жанында чаркайланып жүргөн кызматчылар эч нерсе болбогондой, аны көрбөй жаткандай өз иштери менен алек болуп, ар тарапка кирип кеткендерин көрүп, андан бетер өрөпкөп өзүн токтото албай калды. Мен эч киммин? Мени эч кимдин ордуна коюп койгонсуң? Макул, сенин айтканыңдай болсун. Эми чындап бул үйгө мен эч ким болом, деди да чоң калганы түртө ачып үйдөн чыгып кетти. Ашканада жүргөн ашпозчу аял Азат токтотмокчу болуп артынан чыгып алдын торой жүгүрдү. Кантсе да туулгандан бери билип өз уулундай жакшы көрөт эмеспи? Азыр жаштык кылып чыгып кетсе кыялы катуу атасы кечирбей коет деп корккон. Ачуусу менен унаасын көздөй бараткан жигиттин артынан жетип колунан тарта токтотуп бурулуп сүйлөйүн деп оозун ачып келе жатып үстүңкү кабаттагы терезеден карап турган тагдырды көрүп токтоп калды. Сөзүн баштабай туруп аяктап, ал эки колун бөйрөгүнө ала аянып карап турган экен. Анын көзүндөгү сүрө ошончаралыктан аялдын денесин титиретип жиберди. Аргасыз Азаттын колун кое берип үйдү көздөй кирип кетти. Тагдырды өзүнөн кийин эле жакшы билчү адам ушул. Ал өзү суранбаганча жашоосуна аралашкан адамды жактырбайт. Канча жакын болгону менен баары бир ал Азаттын апасы эмес да. Ошол себептүү азыр бул иш аралашышка акысы жок экенин жакшы түшүнүп турат. Ансыз да чектен ашуу иш жасап болгон эртелеп. Ал үчүн Али суралелик болсо эле болду, кутулду. Баарын туура жасаган деген эмес. Тагдыр ал жөнүндө баары бир эскертет. Азат ошол абалында жүрүп отуруп, кантип Айкеранын өзү сатып берген батири жайгашкан үйдүн алдына келип калганын байкабай калды. Алида ачуусу басаңдабаган кызуу кандуу жаш неме атасына эрегишип кетсе кеттип, бактылуу болушу менин да колумдан келет деп тиштенип алып, заманбап үлгүдө салынган кызыл ак аралашкан боек менен боелгон чоң үйдүн подъезддеринин бирине кирип кетти. Коңгуроо чалынары менен каалга алдына жетип келген Айкера оозду турган Азаттын мойнуна асылып эч нерсе болбогондой жытынан тое жыттап эркелеп алды да колун анын мойнунан бошотуп алып эшикке жүрөнүп туруп калды. Үнсүз көздөрүндө жаштын изи пайда боло түшкөн. Бул кыз ар дайым жигитти таң калтырат. Азыр жакшы кабыл алып жатып үйүнө кир дегенге шашылбаган эмнеси? Ал ошондой эмес абалда эмне дээрин билбей турганда Айкера ордундагы уячасын чыгара билер билбес жылмайып жаш арасынан сагындым деди шыбырай. Жарыгым, мен да сени сагындым. Эми эч качан ажырабайбыз. Өз бактым үчүн күрөшүп, бирге болуу үчүн келдим алдыңа, деп кучагын жая бергенде кыз адатынча жеңил гана артка чегине жигиттин колунан жетилей ичкери киргизди. Бирок ал күткөндөй уктоочу бөлмөгө эмес, ашканага карай өтүштү. Азатты кире бериштеги жумшак орундукка отургузуп, өз столду тегеренип барып, анын так маңдайынан орун алды. Сүйүү толгон көздөрү менен бир аз тигиле карап отуруп, Азаттын чыдамы кете баштаганын байкаганда гана узактан баштап сөзгө өттү. Азат Тагдырович, кандай керемет угул ати, башкаларга кандай билбей мен бул ысымды укканда дүйнөнүн падышасын эле элестетип, эгер жөн эле Азат деп койсо да ошол эле адамды элестете берем. Мага айырмасы жок. Болгону ал адам өзүн ошондой элестете алабы? Атасынын аты коштобой калса жашоосу кандай өзгөрөт?
Сүйүктүүсүнүн эмне айткысы келгенин түшүн албады Азат. Алдында аны түшүнөм деп аракет кылган учурлары жөн эле текке кеткен убарлануу болгон 2-3 ирет. Ошондуктан азыр ага аракетти кылбады. Жакшысы өзүнөн эле сураган оң. Айкера, эмне дегим келип турат? Мени атаңдан алыс жашай албайсың дегим келип турабы? Эмне өз жашоосун алып кете албаган алсыз адам көрүп турасыңбы? Эч качан. Сен күчтүү болгон үчүн атаңа татыктуу болуп жүрөсүң. Өз жашооңду көтөрүп, сен күчтүү болгон үчүн менин эч кимге багынбас жүрөгүмдү багындырып алдың. Бирок мен өзүмчүл боло албайм. Балким ошондойм үчүн сен мени тандагансың. Атаны жалгыз уулунан бөлүп эч нерсе болбогондой жашай албайм. Сен өзүңдүн жашооңду татаал деп ойлоп жүрсөң адашасың. Бул дүйнөдө сенин алда канча татаал тагдырлар бар. Сенин алардан айырмачылыгың жалгыз эмессиң. Опол-толдой колдоочуң бар. Ал атам. Анын кадырына жет. Башка эч ким. Мен да андай жакын боло албайм. Мени де атаңдан каргыш алба. Баарын акыл менен чечели. Ал адашып жаткан болсо да азыр сен анын жанында бол. Өзүң жакшы билесиң өз атаңдын кыялын. Ал сени жөн эле кое берип жибербейт. Жер менен жексен кылып жок кылат. Ошондуктан анын уруксатысыз кадамда койбо. Баары ал кишинин уруксаты менен болуусу шарт. Кийин мен ак бата менен кирип баргым келет. Ак өргөөгө мага баарын тиги сен жөнөткөн адам айтып түшүндүрдү. Мен билбегем, жаным. Мен сени күтөм. Балким атаң ойлонуп калар, башка жолун тап. Атаңдын адашканына далилде, бирок анын каргышына калба. Тиги атаң тапкан кызга үйлөнбөстүн амалы анын атаңа жакпаган тарабын таап көрсөт. Ушул жерине келгенде Азат хы деп мыскыл күлүп койду. Деги анын атама жага турган жери жок. Мен ошого тең кылып жатканына караганда ал үчүн ким экенимди көзүмө сайып көргөзүп жатса керек мага. Азат андай дебе. Ал сенин атаң. Анын сенден башка жакыны мураскери жок. Бирок кааласа табат мураскерди. Мага андан эч нерсе керек эмес. Жок, сен ага жол бербейсиң. Атаңдын жалгыз уулу сенсиң. Азыр эч кандай сөз менен бул кызды ынандыра албашын түшүндүбү же анын айткандарын туура көрдүбү? Айтор Азат сүйүктүүсүнүн сөзүнө муюп башын ийкегилеп ордунан туруп сыртка жөнөдү. Айкера жетип келип артынан бучактай, мен сени күтөөрүмдү унутпа. Бирок мен да сабырсызмын, шашыл, деди шыбырап. Азат чыгып каалга жабылары менен ишкер уктоочу бөлмөдөн ак жигит чыга келди. Айкеранын жүзүнөн сылай, ал эмес сен күчтүүсүң. Бир карашта эки адамдын жүрөгүн жаралай алган, деди. Ак жигит, жаным, айтчы, биз бактылуу болуш үчүн анын акчасы керекпи? Сен башыңды бошотсоң экөөбүз бир болсок эле болду эмеспи? Деп жалдырайт, деди аны кыз. Биз эмнеден баштаганыбыз эсиңден чыктыбы? Эч кандай, эч нерседен үмүт жок эле. Эми ушунча жолго келип калганда таштап кете албайбыз. Бир кадам аттысак баары биздин колубузда болот. Ал дүйнөнү сенин алаканыңа салууга даяр. Болгону сен сурай турган дүйнө азыр анда жок. Түшүнсөң, жаным, сен эч нерсеге муктажсыз жашоого татыктуусуң. Мен да балдарга татыктуу жашоо куруп берип калтырышым керек. Кийин экөөбүздүн тилчибизди албагандай кылып, а бул күчүктүн күнү баары бир түгөнөт атасы кеткенден кийин. Азат атасынан калган мураска ээлик кыла албайт. Баары бир ал мурас башканын колуна өтчү нерсе. А эмнеге ал биз болбошубуз керек? Атасын жан алгыштын өзү деп жатпайсыңбы? Анан кантип анын жанын аласың сен? Мен эмес, баласы алат. Болгону ал уулу үйлөнгөнгө байлыгын анын жубайына каттатат. Бул жөнүндө ал үйлөнгөн жаш келиндин да уулунун да кабары болбойт. Ага чейин өлүп кетсе ал эч нерсеге ээлик кыла албай калат. Бул алардын атадан балага уланып келе жаткан мурасы. Ошондуктан алардын уругунда эч бир уул атасына каршы чыкпаган. Эгер Азат атасынын ачуусуна тийсе, ал өлгөнчө үйлөнүүгө үлгүрбөй калса, баары анын капастагы жинди аялына өтөт. Ал аялга биздин эч кандай тиешебиз жок. Болгону үчүн баарынан куру жалак калабыз. Демек азырда анын атасынын байлыгы жок экен да, ал тиги аялынын атында болсо. Жок, жаңыл анын атасы алып берген аял эмес. Биринчи жубайы Азаттын апасы болгон. Ал өлгөндө бар байлыгы кайрадан чыныгы баскерин таап, анын күйөөсү тагдыр көккөн. Менин акылым жетпеген бир гана маселе бар болчу. Кандайча алар алган келиндеринин уулдарынан алдыңкы өлүүлөрүн билишкен деген. Азат жанагы жомокту айткандан кийин билип отурбаймынбы? Алар өз кылган иштерин жашыруу үчүн ушул жомокту ойлоп таап алышкан болсо керек.
Аталары өздөрү тандап алып берген аялдан уулдарды баш тартып кетпес үчүн ушундай мыйзамды колдонушса, балдары ал аялдарды өлтүрүп гана кутулуп келишкен. Демек, сен мага да ошондой тагдырды таңуулап жаткан экенсиң да, деп ызалана түштү Айкера өз айтканын аткарып, анын кулу болууга даяр жүрсө, анын кылганы бул экенине күйүп. Өзүңдү бас, деди ак жигит кыркы каруудан алып силке. Сени анын атасы эмес, өзү тандап жатат. Өлтүрүүгө колу барбайт. Андай оюнда болсо да, ишке ашырууга үлгүрбөйт. Сен ике күбөлүгүнө колуңду коюп, мыйзамдуу түрдө Акбарова аталган күнү түнгө жетпей атасы жарыктык менен кош айтышып, баласы түрмөгө кете берет. Эгер атасы бизге ыраазычылыгын берсечи, ал киши баласын катуу кармаганы менен аны өтө жакшы көрөт. Уулунан кечип кое албайт. Баары бир жүрөгү ооруйт жалгыз үчүн. Болгон анын жүрөгүн оорутуунун жолун табуу керек. Уулунун акылдуулугуна ишенүүсү шарт. Ал күчүктү акылдуу көрсөтүш сенин милдетиң. Чайнап берген ашты эптеп анын оозуна салып тура бере албайсың ба? Тезет, азатты өзүңдөн алыстатпа. Бирок жалынып жабышпа да. Ал сени жоготуп коюудан корко тургандай кыл. Эгер болбой кетип жатса, тойду токтотуучу акыркы кадам атасы тапкан кызды жок кылуу. Мен аны кантип жок кылам? Сен эмес, сени ал үйгө кийирбейт да. Азатка айтасың. Бирок түз сүйлөө сенден ирээнжип калбагандай болосун. Алар өтө назик жандуу, таза адамдарды жактыраарын унутпа, деди да маңдайынан сүйүп эшиктин алдынан түртө салып чыгып кетти. Жүрөгү сүйгөн адамын узатып калгага жөнөнүп туруп калган кыздын өзүнөн жаш сызыла берди. Азыр өзү да кудум Азаттын ордунда экенин алып, баарын көрүп түшүнүп турган өзүндө да башка жол жок экенин элестетип ыйлап жатты. Бул сүйүү дегенин ушундай бир камкор түшүнүксүз сезим го, абийириңди жулуп ыргыткан сенин намысың эмне? Үчүн кайда мүмкүнчүлүгүң барбы деп эсептешпеген, жаса жана тап деп талап койгон. Канчалаган кыйындарды алдында жөрмөлөтүп ойногон. Эгер күчүң ашып урунаарга тоо таппай урушаарга жол таппай турсаң, өз сүйүүң менен күрөшүп көр, аны жүрөгүңдөн жулуп ыргытып көр. Кайдан тамырлап кеткен ал бале сени оңдурбай калсын. Кайда качсаң да артыңдан калбай жүрөгүңдү сыздатып ээрчип жүрөт. Бирок абийир азабы деген да бар ар бир адамда. Ал канча камкор болбосун, экөө болуп катасын эч мойнуна албасын, баары бир ал ичиндеги дагы бир азаптан кутула албайт. Ал абийир азабы. Абийир сүйүүдөн айырмаланып, ал да канча мокоп болсо да адамдан калбайт. Сүйүүдө эле ар дайым ээрчип жүрөт. Бирок үнү өктөм эмес, шыбыр чыккан үчүн көп аны уга бербейт. Азыр Айкер ага окшоп, бирок ал кулакка жетпеген шыбар үн такыр жок болуп кетпей денеге таркап кетет. Анан иштен же отуруп өлүмгө алып баруучу катуу ооруну же өзүнө кол салуу деген кенен жолду ой ачып коет. Ал оюкту бекитүүнүн жолу жок. Эгер болсо ошончо элди алдаган адилетсиз падышалар, амонкөй шылуундар бир ооз сөз менен адамдын өмүрүн чечип тарс эттире жана чунуруп абийирин акчага сатып кеткен соттор кичине жыртыкты бүтөй албай жан жыдагы старттарга чалдыкмак беле. Бирок мүмкүн болбогон нерсенин өзү жок дегендей, балким абийирди калыбына келтирүү менен ал оюкту да бүтөсө болсо керек. Муну азыр кимиси түшүнүүсү керектигин эч ким билбейт эле. Унаанын башын буруп ой дегенди айтап жөнөгөн Азат бүгүнкү күндү баштан аяк эстен өткөрүп жатты. Эмне деген укмуш күн болду бүгүн ал үчүн? Бир күндүк чыныгы тажрыйба 100 жылдык күрө өткөргөн өмүрүңдү жокко чыгарат деген ушул беле. Бирок дагы бир жолу бардык кырдаал анын атасынын күчтүүлүгүн далилдеп турат. Эмнеге баары эле атасынын колдой беришет? Кантылар Азат көргөн катуу кыял өзүнчүл адилетсиз адамды көрө алышпайт? Жок, деди ал. Алар жөн гана андан коркушат. Ооба, бир эле ооздорунан аны жаман деген сөз чыгып көрсүнчү, эртең өздөрүн жер бетинен таппай калышат. Тагдырдан качан эмне түштү билбейсиң. Менчи акыр келе күндөрдө нече ирет ага каршы чыктым, а бирок али да тирүүмүн. Балким Айкера туура айтаттыр. Атамдын эң жакын адамы менмин, ошондуктан ал мага зыян келтире албайт. Ашкозчу аял да ошону эле айтат. Баарычу, ал бизде ата баланы чармап турган үзүргүстүүн бар деп этиби? Биз кааласак да үзө албайт эмешпиз. Бир эмес нечендер бир эле сөздү кайталап жатышат. Балким чын эле мен алар көргөндү көрө албай жаткандырмын. Атам менден алыста деп наалыйм.
Мен өзүм ага жакын болууга аракет кылып көрдүм экен. Азыр барсам эмне болот? Үйгө киргизбей койсочу, өтө эле катуу айтып чыгып кетпедим беле деген эки анжы ойлордун кучагынан чыга албай шаардайланып жүрө берди. Канча ирет үйүнүн жанынан айдап өтүп, бирок кирип барууга эрки жетпей койду. Эрте менен жумуштан келген ак жигит ишкананын алдында токтоп турган кара түстөгү BMW M5 үлгүсүндөгү кымбат баалуунааны көрүп жанына басып келип, терезесин чертип ичинде уктап жаткан Азатты ойготту. Көзүн укалап айланасын карап кайсылап, кай жерде экенин эстей албай жаткандай дендирөө отурган Азат экинчи ирет терезе чертилгенде гана бекилген эшигин ачып, ак жигитти унаага отургузду. Түнү ушул жайда өткөргөнбү? Мен өткөргөн жокмун, өз эле өттү. Эгер мен өткөрө турган болгондо көп түндөрдө калып кетмекмин. Жашоого болгон каалоого чилет, анан эмне унаада бүктөлүп уктап жүрөсүң? Чаардын чарымы сенин үйүң болуп турса. Менин эмес атамдын. Туура, а бирок ала да сеники эмес пе? Бир убакта ал да сендей эле баары атамдыкы деп жүргөн. Демек, учуру келип сенин уулуң да ушул кепти айтат. А мен сага башкача айтам. Менин уулум да ушундай айтуусу мүмкүн, бирок ал айткан нерсе сени көз айтып жаткандан асман менен жердей айырмасы болот. Эгер айырма болушун каалабасам, анда менде уул болбойт. Ошондой эле, асага кайсы тандоо көбүрөөк жагып турат? Экөө тең жагып турган жок. Бир бармагымды тандап, экинчисин кесип салсам, эмне жаным оорубай коймок беле? Ошондуктан эки бармагымды тең соо алып кал, акыл иштеп. Өзүңдүн бармагыңды кесип салганга караганда, бөтөн бирөөнүкүн кескен оң. Жок дегенде анын оорусу сага сезилбейт. Албетте, мындан башка жол жок болсо деп түшүп баратып кайра ордуна отуруп калды. Үйдө түнөбөй бул жерде жүрүп, али да түрүү бул кымбат баалуунаада отурсаң, демек атаңды жетүүчү чекке жеткире элексиң. Ага жеткенче акылыңа кел. Андай эле эр болсоң, атаңдын дүйнөсүн бүт кайтарып бер. Ошондо көрөсүң. Сага андан эч нерсе керек болбогонун, сен саякта сенден байрак жашаганын түшүнөсүң. Алго каалаган жайынан ачык асман алдынан жай табат. Ал сага бул шаарда эмес, көп өлкөдө орун калбайбы? Эмне дегим келип турат? Деди Азат башын силке. Дегим келгенин деп болдум. Эгер мени жакын саласаң, кебиме кулак сал. Мен сени бир тууганымдай жакын көрөм. Балким башкалар да ушундай эле ойдо. Бирок эч ким ал чындыкты көргөзө албайт. Мен аларды жакшы түшүнөм. Себеби мен да алардын биримин. Тагдыр Акбарович турганда андан өтүп сага жакын болууга жол жок деп курч көздөрү менен карап туруп, Азат кургап калган оозун суулап шилекейин жутканча унаадан түшүп кетти. Азыр ал дагы бир суроону берип сөзүгө ойлоп отурмак. Андан көрө ал суроосуна өзү жооп издеп таап алсын дегенсип, аны өз ою менен жалгыз калтырып кетти. Азат болсо анын акыркы сөзүнүн түпкү маанисине түшүнө бербеди. Өзү чечме деген ойдо өзүнүн алыстуу кантип эле ак жигит аны өз атасына каршы койсун. Ал жөн эле ээсине келтириш үчүн ушинтип айтты болуш керек. Дайым эле чектен ашып баратканда ушундай катуу айтып ээсине келтирип турат эмеспи деп өзүн жооткотуп унаасын жүргүзүп ал жерден узап кетти. Шаарды бир айланып чыгып саатына караса 9:00 өтүп калыптыр. Бул убакта атасы Иба үйдөн чыгып жумушта отурган болот. Ушул учурдан пайдаланып үй тарапка өтүүнө туура көрдү. Эгер кароочулар дарбазадан кирбесе демек күттү. Жок, андай болбосо адам кече мен айткан акыркы сөздү укпай калган болот. Мен да эч нерсе болбогондой кадимки жашоомо кайтам. Балким чындап эле баары айткандай атам мени чексиз жакшы көрсө акыркы айтканыма көнөр, качанкы жаңылыш сүйлөгөнүм үчүн кечирер. Бир эбин таап Айкера менен тааныштырып алсам бардык ою өзгөрүлмөк, аны кандай акыл анча мынча эле аял затында болооруна ынанмак деп кыялданып отуруп үйүнө жетип келди. Анын унаасы дарбаза алдына жеткенде эле чоң дарбаза эки тарапка жылып кенен ачылып тосуп алды. Баары ал элестеткендей жаман эмес экен. Кароолдогу жигиттер кадимкисиндей эле башын ийип салам берип турушат. Үй кызматчылары да ага башкача көз менен карашкан жок. Баары жайында күндөгүдөй эле өзү көнгөн жашоо уланып жатыптыр. Үйдү кыдырып атасы жок экенине ынанганда гана ашкоз чаялды издөөгө өттү. Ал үйдүн арка тарабынан келе жаткан экен. Мен келдим, деди Азат башын жерге салып уянкы. Кардын ачкы деп кадимкисиндей күйүп анын карды менен алек болду аял башка эч нерсе дебей. Кыязы жигитти уялтпайын деди окшойт.
Başka hiç nerse demeysiz be? Atamdın aytkandarını jetkirbeysiz be? Emne deyin, sen çoğun adamsın, emi özüngçe tüptülük bolgun insansın. Men al kündördü görmey kalayım, kalayım. Birok, Kuday buyurup nasip bolsa, bul üydün gelecektegi sesensin. Öz üyümü kaçan gelip, kaçan getsen öz erkin. Uçuru gelip bul üyüge girip çıkkandın bari sağa, siz de kayrılıp, aldın menen girip artmenen çıkışa. Oşundo, janında kim turarı belgisiz, eç kaçan keçegindey katu kıyırma. Seni aylanğandar şıbırıngan korp Kuday bol. Atan da atandın atası da katu adamdar bolgun. Birok alar, eç kaçan günün büyük çıkarışpay. Bilesin be emnege. Siler emne, barınlar sülöşü alğansınlar ba? Ceyimine, menin atam ketkene jatavu bizi taştap, dedi. Azat bu adamların bar bile anı gelecekte dayatap aqı üretip jatkanına açılana. Taq, mına oşan üçün. Men bu uyuga gelgenden beri bir nersene jakşı düşündüm. Daima uyumdu bir çıxarıp jüre alpağandan giyin. Anı gede boştanutka koyu örgene jarabay. Kaçan doğuşun basayğanda bar sağa aqı ayta baştaşat. Eğer anday bolusun kalabasan, ar dayın bir kalıpta jür. Adamlara hiç kaçan düşünmügündey bolsun, sen kanday manaylasın. Oşundu ganalar sağa, ar dayın bir day mamile jasışat, özgürlüsüz. Kudum, biz atana karaganday. Bular da aytıp bolup, jolun muayi aldığa basıp kettip aşkosu. Azat, biraz oylanı ortundan jılbay turup kaldı da, bir manili nersen estigendey, çürkap, ayalın altına jetip geldi. Siz emni sebepten bu üyde jürösüz kamalıp. Kim kamaptır meni? Özüñizdi özüñiz kamap alğandaysız. Bolbosa sizdikindey aqıl menen ölkönü başkarçu orundukların birin oñoy ele bağıtsa bolmok. Akbar olsun aşkanasın emes. Ay tentek bala, muna aytıp jatam debeysin be. Jaşoo biz oylogondoy jeñil emes. Anday jerge mendey bir baykuşta kirgizbey kalışsın. Tige juwarın bekter. Al orundu bağındırooda aqıl kerek tura. Бирок меникинде эмес. Сен аны түшүнбөйсүң. Сенин аты жөнүң уккандай эле бардык эшиктер өзүнөн өзү экенин ачылып жатса, жалгыз эшиктин артында калуу эмне экенин кайдан түшүнбөгөн. Бирок жашоо биз элестетип алгандай татаал да эмес. Акылдуу адамдар андай жерге барбайт да. Алардын каалаганы башка, жашоо гана. Күрөшүү дагы жакшы, бирок ансыз жашап болбогон учурда. Дегенек жолго салып алып, аны кыя берген канча. Eğer janında tikensiz keng jol tursa. Oşondo siz bul üydü tikensiz dep jatasız mı? Eğer bul üy tikensiz bolsa, tigi orunduktardı suudan taza, muzdan jaldırak deytilem, dep külüp, özü menen koroonu aylandıra karap koydu Azat. Aşpoz jayalda anı menen birge külüp jatıp toktop kaldı. Su menen muzda jaşagan ıngaylu bolgondo, adamdardın baarı Antarktidada jaşaşmak. Tikenek jaman bolgondo töölür jemek emes. Bolgonu kimge kanday mamile jasashты bilish kerek. Maga sen aytkan suu menen muzga karaganda sen oylogon tikenek көбүрөөк жагат деп басып кетти. Азат эми анын артынан ерчибей, ал айткан сөзүн артын аңдый баштады. Мен кимди тикенге салыштырганымды билбей калмак беле. Билди. Демек бул менин атамды тагдыр акбар өштү жакшы көрөбү? Кантип ушунча жылан сүйүп бирок айтпай анын оту менен кирип бөлү менен чыгып жүрөбү атамчы ал билет болду бекен бир карашта жүрөгүмдүн үшүн алып акылымдагыны айттырбай билген айтылуу тагдыр кандай эле бул аялдын сезиминен кабарсыз калып кетти мына кызык эккөөнүн кимиси күчтүү болуп билгендерин сыртка чыгарбай сездирбей жүрүшөт Азат ашканага өтүп тамактанганча көзүн аялдан албай карай берди Атам ошончалык бир калыпта жүргөн адамды жада калса, жакшы сезимдерди сүйлөтө койбогон. Байкуш аял ушунча убак чыдап кантип жүрөт сырын ичине катып. А балким бул мен үчүн гана сырдыр. Алар эч качан узак убакытка бири-биринен ажырашпаганынын сыры ушунда болуп жүрбөсүн. Андай эмнеге муну ачык калып чыкпайт адам? Ашпозчу болгон үчүндө же тиги каргышты деп үйлөнүп, анын өмүрүн коркунучка койгусу келбейби? Андай болсо, жөнөкөй инсан өзүндө деле бар экен, үйлөнүп каргышын жандыра берсе болмок. Жок, бул жерде бир нерсе бар. Алар келишип алып, иш алып барып жатышканга окшойт. Өздөрүн эмес, башканын өмүрүн коюп, тагдырды сынамакчы болуп жатышабы? Анда жаңылды эмне кармап отурушат? А эмне эгер ал байкушту бул абалга алып келген ушул ашпозчу болсо? Оюнун ушул жерине келгенде селдетип кетти. Кантип бул аял жөнүндө мынтип ойлоого акысы бар? Төрөлгөндөн бери
жанында болып, өз енесінде елі қам көріп, мейірім төгіп, өстірпөді бі. Кейін еш қачан андан жаман сапат көр алған емес, жүнікөй ашпосшы болса да, ардайманың ақылына тан беріп келген өз емес пе? Кейде жүнікөй адамдар генилерден күшті болысады, деп ойланып отырып, өзінің жүнікөй таныштарын естеп кірді. Әлбетте, біріншілі ойына айкера келеді. О, аның ақылына сөз жоқ. Назиктик менен сулуулугун сүрөттөп бүтпөйт. Бардык аял заты андай болсо, дүйнөгө акылсыз бала келмек эмес. Бирок ушуну менен анын айланасында жөнөкөй адамдардын саны аягына чыгып калды. Жакшылап тырышып, эстеп отуруп, бул үйдө жакындан бери дагы бир жөнөкөй адам бар экени эсине түштү. Бирок ал менен азырынча тааныш эмес. Өз ойлору менен алек болуп отуруп, бул столго отурган себебин да унутуп коюп, тамактанбастан эле ордунан туруп кетти. Үстүнкү кабатка көтөрүлүп, атасы айткан конок кызын бөлмөсүнө баш бакса, ал жерде өзү көргөн жапайы кыз эмес, такыр эле башка, сулуусунан келген камча белдүү жалбырактын шамалына учуп кетчүдөй назик кыз бөлмөнүн ишин ченеп жаткансып, бир башкача басык менен ары бери басып жүрүптүр. Азыр эле жөнөкөй адам менен таанышып сүйлөшүп көрүүгө келген Азат алдындагы сулууну көрүп, даярдап келген сөзүн жоготуп койду. Айпери каалга ачылганда дагы бир акылдуусу жашоону үйрөткөнү кирди да деп артын карабай койгон. Жимжирт болуп эч дабыш чыкпаганынан карай салса, өлкөнүн бай аталган кишинин жалгыз мураскери өлкөдө чыкчу гезиттердин алдыңкы беттеринен жок эле дегенде бир жолудан орун алып үлгүргөн Айтулуу Акбаров Азат тагдыр ышкын өзү туруптур. Ким билет, башка учур болгондо бул атактуу адамдан сүрдөп сөзүн жоготуп коет беле же кабарчыларды мындай учур сүрдөтпөйбү? Айтор тагдырдын өзүн көргөндөн кийин анын уулу Айперини сүрдөтө албады. Кош келипсиз. Айтулуу Азат Акбаров өзү келип калыптыр, бизден эмне кызмат? Деди эки күндүк көнүгүүлөрдүн жыйынтыгын көргөзө. Сиз кимсиз? Айпери, ушундай атасаңыз болот. Сенин атыңды сураган жокмун, кимдигиңди сурап жатам, деди Азат өзү каалаган узун жоопту ала албаганына ачуулана. Кызык, бул жерде баары эле мага акыл болот. Сүйлөө, жүрүү, жашоо эрежелерин үйрөтүшөт. Жакшысы Тагдыр Акбарович ал мээнетти өз уулуна колдонсо болмок экен. Мен сизден семге өтүүгө уруксаат бербедим окшойт, деди Айпери Азатка тик карап. Анын кезипти көзгөчөлүгү эмоциясы өлүктөй тагдырга өттүгөнү менен уулуна жакшы эле таасирин тийгизе алганга окшойт. Азат ал курч көздөргө карап тура албай көзүн тартып кетти. Бетке айтылган чындык ушинтип ар кимди болсо да мокоталат. Айпери, Айпери деп ичинен кайталап жатты Азат. Кайдан укта эле бул ысымды жүзүлө жылуу учурайт. Кимдин кызы болду экен? Деди биринчи эле оюнда. Ооба, кечээ атасы айтпады беле бул ысымды. Бөлмөдөгү Айпери менен тааныш деп. Ошондо бул жанакы өзү көргөн жапайы селсаякпы? Сен Айпери эмес эле селсаяк кыз эмессиңби? Деди башын көтөрүп кутурган эттигиндей көздөрү менен карап. Бул ирет кыздын чын эле ачуусу келе түштү. Кабарчы же селсаяк катар эмес, адам катары. Эмне? Селсаяктар Айпери болсо жарашпайбы? Же эмне аларда ысым болбош керекпи? Сиздин оюңузча. Адам деген мынча тез өзгөрүлбөсө, жана эле бул суунун кимдигине кызыгып турган Азат анын ким экенин билгенде адам катары да эсептебей калды. Сен кай жерде турганыңды жана кимдин алдында турганыңды унутпа. Мен силердин ысым жөнүндө ойлонмок түгүл, бар экениңерди билгим келбейт. Кыз эч качан эч кимден мындай кагуу жеп көрбөгөн. Анын кабарчы экенин билгендер этияттап сүйлөшчү. Албетте, эртең өздөрүнүн чыныгы жүздөрүн массалык маалымат каражаттарынан көрүүсү келбегендер. Мындай бейбаштыктан кийин ал да айына турган эч нерсеси калбагандай тилине эркиндик берип кое берди. Аганын тили эркиндикке чыкканда буудайдын камы калчу эмес. Эсиңизде болсун, менин да сиздер жөнүндө оюм ушундай. Кимдин алдында кай жерде турганым мени кызыктырбайт. Бул жайга мен ишим түшүп жалдырап келген жокмун. Тескерисинче, эркиме каршы алып келген силер. Менин эле сени бул жерде көрөйүн деп көзүм учуп турган жок. Дагы атам айткан жөйжөмүк кешенип куру кыялдарды куруп алба. Мен эч качан сага үйлөнбөйм. Жакшысы мүмкүнчүлүк таап бул үйдөн качып жок бол. Кеч болуп кала электе. Кечиксең өзүңдөн көр, деп чөнтөк телефонун алдына ыргытып коюп чыгып кетти Азат. Бул дагы эмне деген оюн болуп кетти. Эми ушундай жол менен сыноого түштүбү? Деги менден эмне керек буларга? Деп ойлонуп отуруп калды Айпери. Улам столдо жаткан телефонго карап коет, бирок алганга колу барбайт.
Аналы беле, кимге коңгуроо кыла алмак эле, анда эле өзүн бекерге сатып жиберген болбойбу? Ал чалган номерди издебей коюшат дейсиңби? Ушундай жол менен анын изине түшкөнү жатышса керек. Чектүү чекишинет болуп, алардын ар бир кыймылынан күмөн издеп, өзүн жашырганга аракет кылып жатты. Бир жагынан бул түрмөдөн кутулууну кааласа, бир тарабы окуянын эмне менен бүтөрүнө кызыгып кумар артат. Ойлон, Айпери, ойлон, сага Кудай акылды ушундай учурга жаратсын деп берген, деп тырышып отуруп учурда болуп жаткан абалды талдоого өттү. Бул байдын уулунун азыркы айткан сөздөрүнүн кайсы бирине ишенсе болот? Чыны кай жерден бүтүп, жалганы кай жерден башталат? Эгер айтканынын бири эле жалган болсо, акырына чейин бир гана жалган сүйлөдү. Жок, ал чындап эле Айперинин ким экенин таанымай калган болсо, демек ар бир сөзү чын. Анда эмне? Акбаров өз уулуна жубайды селсаяктардын арасынан издеп жүрөбү? Мындай кылууга кандай себеп болушу мүмкүн? Кыязы уулун жазалаганы жатса керек. Уф деп үшкүрүнүп алды кыз. Мындай жарабайт. Ал өмүрүндө биринчи көрүп турган инсандын оюн окуялыгыдай көзү ачык эмес. Кандай болсо да аягына чыгуусу керек. Коркуудан да кызыгуу кумары жеңип кетти. Телефонго колун да тийгизбестен ошондой эле жашоосун уланта берүүнү чечти. Утурумдук. Кызыгы бөлмөгө кирген жашоо үйрөтүүчүлөрүнүн бири да столун үстүндө жаткан телефондо кайдан деп сурашкан жок. Алар деги эле бөлмөдөгү буюмдарды сурабайт дечи, карап да коюшпайт. Бирок телефонду сураштырышы керек эле, Айперинин оюнча. Же алар билеби бул телефондун кайдан келгенин? Ал күнү Азат дарбазадан чыкпай атасын күттү. Келсе сөзсүз кечирим сурайм. Убактынча болсо да анын айтканын аткарып, сызган сызыгынан чыкпай жүрөм. Балким ошондо мага болгон мамилесин өзгөртөр деп ойлоп, Айперинин бул үйдөн качып чыга албашын, аны эми эч ким куткара албашын да билет. Болгону кыздын өзү ойлогондон алда канча акылдуураак экенин күмөндөнбөй, ал сөзсүз бирөөгө чалат деп ойлогон. Ал кабарлашкандагы бир селсаякка дарегин айтса, сөзсүз издеп келет. Ал менин жүзүмдү көрбөдүбү? Кайдалыгын билет деп ойлогон. Эгер артынан издеп келген эле бирөө жарым болуп калса, атасы аны бул жерде, ал эле эмес, бул шаарда калтырбайт. Ошону менен Айпери деген ысымдан да кутулат. Бул ой капыстан керек учурда акылына келе калганына кубанып да кеткен. Атасынын бир сыпатын жакшы билет. Ал эч качан атын булгап артында былык иштерин калтырбайт. Түп тамырына чейин жок кылып кылдат жүрчү адам. Тагдыр күндөгүдөй убакта кеч кирээр алдында жумуштан келип, үйгө кирбестен эле жаңылдын бөлмөсүнө карай өтүп кетти. Сагынышын таркатып, кобуранып, өзү сүйлөп өзү жооп берип, сүйүктүүсү менен маектешкен болуп, бир саатча убакыт өткөрүп кийин чыгып, үйгө кирсе, Азат аны кире бериштеги чоң залда күтүп отуруптур. Ал атасы кирээри менен ордунан туруп барып, көптөн бери көрүшпөгөндөй кол алышып, салам берип күтүп алды. Эмне тагдыр уулунан мындайды күтпөгөн? Чындап эле таң калтырчу окуя. Азат узак убакыт бою Кошмо Штатта жүрүп келгенде да мындай көрүшпөгөн атасы менен азыр болсо өзүн чоң адамдай, чыныгы ишкерлердей туруп салабаттуу саламдашып турат. Чынында бул үчүн Азат күн бою даярданган эле. Кандай болбосун атасынын көзүнө өзүн чоң адам болгонун көргөзүп, жасалган кадамдарына жооп берүүгө даяр экенин далилдеш үчүн. Ата, мени кечирим. Менин чыныгы катам сизден караганда жашоону жакшы түшүнөм деп ойлогонум болду. Албетте, эң туурасын сиз билесиз. Мен сиз көргөзгөн жашоону таанып билүүгө даярмын. Тагдыр уулуна кыйгач карап жылмайып гана тим болуп, столду даярдай бергиле деп буйрук күтүп турган үй кызматкерлерине дайындады да кийимин алмаштырууга өз бөлмөсүнө өтүп кетти. Ал үстүнөн түшүп келгенде стол даяр болуп адаттагыдай уулу столдун четинде колун кошуруп аны күтүп турган экен. Ал өз ордуна отурган соң Азат да өз жайынан орун алды. Күндөгүдөн эч айырмасы жок бул үнсүз кеч ким үчүн кандай Азат үчүн өзгөчө сезилип жатты. Ал атасын биринчи ирет көргөндөй ар бир кыймылын көзөмөлдөп отурган, бир столдун четинде буйрук күтүп турган ашпозчага карайт, бир атасына. Тагдырда уулун көзөмөлдөп отурганбы же өзү эле ушундай чечтиби? Бир убакта тамактануу ортолуп калган ченде эки колун кере стол таянып, артында турган ашпоз саяга карай колун жаңсап калды. Столдон орундук көргөзүп,
Ал кожойнунун ишаратын көрсө да, ордунан жылбай казыктайып тура берди. Анын жылбай турганын көрүп тагдыр ордунан туруп, өзү турган жайдан бир арыдагы отургучту артка тарта жай көргөзүп калды. Дегеле, мындайды күтпөгөн байкуш аялдын кыялынан эмнелер өтпөдү дейсиң бир саамда. Мына кече жасаган жоругу үчүн суралуучу убакыт келди. А балким бүгүн казакка сүйлөгөнүн угуп койгондур. Менин көзүм тирүү болуп, бул үйгө жаңы кожоюн даярдагыдай сен кимсиң десечи, же жасаган жумуштарым жакпай баратабы, каардым деп кетирип жиберсечи, деги койчу. Орундукка отурганча эмнелерди гана ойлогонго үлгүрбөдү дейсиң байкуш. Чынында анын бара турган жайы деле бар. Тагдыр ага шаардын жакшы жеринен эки бөлмөлүү батыр сатып берген. Балким сен да өз жашооңду кургуң келер деп иштеген айлык акысы деле топтолуп бир кыйлага жетип калган. Бул үйдөн чыкпай жүргөнгө эч кандай деле чыгым жок эле. Бирок эмнегедир ал бул үйдөн кеткиси келбейт. Кожоюнун өзүнөн башка эч кимге ишенип тапшыра албай жүрөт. Азат болсо өзүнүн ойлору менен алек. Мына азыр баары ачыкка чыгат деп столдун алдынан алаканын ушалап күтүп отурат. Тагдыр болсо эч ким күтпөгөн сөздү сүйлөп, мындан кийин алар бирге тамактанарын айтып тим болду. Биз уулум экөөбүздү эң көп билген инсан сенсиң. Азат төрөлүп көзүн ачкандан сени көргөн. Менимче ал отуруп тамактанып жатканда сен тик туруп турганың уулума ыңгайсыздык жаратып жүрөт. Тамактануу учурунда сени өз бөлмөмө жөнөтүп да жибере албайм. Билесиң, сенден башка эч кимдин колунан чай куйдуруп иче албасым да. Андыктан бул абалдан чыгуунун жалгыз жолу ушул орундук. Туурабы, уулум деп Азатка караганда ал ачкан оозун жабууга да үлгүрбөй калды. Албетте, деген сөз арам чыкты оозунан. Ал атасынын көтүлбөгөн көөштөрдү жасоого уста экенин билсе да, бул көрүнүш Азат үчүн жаңы ачылыш болду. Ошону менен ал кечтеги тамактанууда күтүлбөстүктөр аягына чыкты. Азат бөлмөсүнө кирип, керебетине бүк түшө жатып, санаа-санаа ойго чөмүлдү. Менин атам ээ, ал жөнөкөй үй кызматкери менен бир столдо отуруп тамактанууга макул. Демек, атам ашпозунун сезимдеринен кабары бар. Бирок тиги байкуш аял ал жөнүндө ойлонбогонго. Сезимдеримди терең катып билдирбей жүрөм деп ойлоп жүрсө керек, көздөрүнөн эле байкалып калбадыбы? Бир уурулугу кармалгандай эки бети кызарып, тибиле секелек кыздай уялдыго. А балким бир күн тигисел саякты да биздин арабызга отургузат чыгар. Ооба, аны бүтүндөй өзгөртүп, ошол учурга даярдап жаткан тура деп ойлоно, ордунан тура каалган ачып, эч ким жокпу дегендей эки жагын карап алып, Айперинин бөлмөсүнө карай жөнөдү. Бөлмөгө баш бакканда Айпери терезенин түбүндө сыртты карап каалгага артын сала турган экен. Азат бир азга анын селсияк экенин унута түштү. Чынына эле бул өтө кооз учур эле. Эгер сүрөтчү болсо, кызды ордунан жылбай туруусун өтүнүп кагазга түшүрүп алмак. Жай мезгилинде күндүн батып бараткан учуру, акыркы нурлары чачырап, асмандын бир бурчу кызарып, терезеден толук көрүнүп турат. Бөлмөдөгү дубал менен бир болгон терезе анын түбүндө эки колун көкүрөгүн алып, улуу ойчулдардай абалда башын бийик көтөрүп, күндүн батышын көзөмөлдөп турган жаратылыштын дагы бир теңдешсиз назик мүчөсү. Эх чиркин, живопис сүйүүчүлөрү бул учурду колдон чыгармак эмес. Күн да бул жаратылыштын назик мүчөсүнүн сулуулугунан уялгандай уясына жашырынып баратат. А бул сулуу күндүн өзү турсун, акыркы нуру канчалык сулуулук тартуулай аларына суктанып, аны күзөтүп турган кези. Керемет эмеспи? Азат да ушундай ойдо калкып турган. Качан кыздын дагы эмне деп эрмектегиңиз келет деген жай сөзүн укканда эсине келип, биринчи эле столдун үстүндө турган телефонго көзү түштү. Өзү кандай калтырып кеткен болсо, ошол абалында жатат. Демек, сен мени түшүнбөгөнсүң, деди ал телефондон көзүн албай туруп. Мен бул жайда эч кимге түшүнбөйм. Албетте, кайдагы бир селсаяктын түшүнүгү асманда жүрчү инсандардын түшүнүгүнө жетмек беле, деди Айпери кекертүү ошол турган калыбынан жазбай. Өзүңдөн көр, эми сен бул жерден тирүү чыкпайсың. Билем, деди кыз жай гана. Андан кийин жанагындай бир өзгөчө басык менен басып келип, эгер атаңыз мени тирүү калтырса, сизди жайыңызга койбосун билиңиз. Телефонду алган учурда акбар өштүн колунан өлмөкмүн.
Мен экинчи жолун тандадым. Эркиңиз жетсе, сиз өлтүрүңүз, деди маңдайына тура калып. Келип-келип, адамдын акыркы сабында турганы бул селсаяктан мындай сөз угам деп күттүгөн Азат жооп айтууга татыктуу сөз таппай буйдала түштү. Мен эч качан тагдырыма каршы чыкпагам. Ошондуктан азыр сиздин атаңыз эмне десе ошону аткарам. Билесизби эмнеге? Анын аты мен баш ийген өмүргө ылайык. Эгер тагдырыма сиз менен бир болуу жазылса, аны эч ким өзгөртө албайт. Сиз дагы. Жок, андай эмес болсо, сиздин атактуу атаңыз дагы бизди кошо албайт, деди. Айтере жигиттин айтышууга даяр эмес келгенинен пайдаланып, анын акыркы акылынан адаштыра. Азат аны бир карап алып, ирмелбей тик караган көз караштан улам, башка эч нерсе дебестен бөлмөдөн чыгып кетти. Ал чыгып кеткен тарапты карай, башын ийкегилеп туруп калды Айпери. Жигиттин жалган айтпаганын түшүндү. Демек, атасы чындап эле уулуна жубай даярдап жаткан экен. Азат өлкөгө таанылып келе жаткан ырчы кыз жандап жүрөт деген ушак кептерден кабары бар болчу. Тагдырдын бул чечимин ал ошого жооруп жатты. Уулун андан куткаруунун жолун ушундай уюштурган окшойт. Кызык. Бул менен эмне дегиси келди болду экен? Ырчы кызга сенден көрө селсаяк жакшы деп көргөзгүсү келдиби? Аны теңин албай. Андай болсо, башка бир байдын кызын деле тапса болмок да, деп оюнун учугун табалбай жатты. Эч нерсе эмес. Эң башкысы, бул жайга эмне себептен алынып келгенин, кайсыл учурга даярдалып жатканын билип алды. Калганын дагы көрө жатар. Азат бөлмөсүнө кирбей, ашканага түшүп келип отуруп алды. Улам турат, кайра отурат. Кыязы ашпысы менен акылдашайын деп келсе керек, аны ордунан таппаганда өзүн коёрго жай таппай жатты. Анаңчы, буга чейин эч ким ага тип карап мындай сөздөрдү сүйлөй элек болчу. Жада калса, Айкера да абайлап сүйлөп тартынып турат. Анан эле кечээки селсаяк мынтип турса, аларды адам өлтүргүч деп эле айтпадыбы? Бирок өзү эмнени каалады эле, качан ага бул жерден тирүү чыкпайсың деп айтканда, алго, ал тагдырдын уулу атиги кызчы. Ким болуп калыптыр ага? Мындай жооп айткыдай, же өзүн ишенимдүү бул үйдүн мүчөсү катары сезип баштаганбы? Эч качан, эч качан деп кекенип жатканда ашпоз жайыл кирип келди. Эч качандын мыйзамы батыштык, деди кирип келе жатып. Иштесин, мен эч качан ага жол бербейм. Эмнени айтып жатканымды билбедим го, бирок аалам терс көрүнүштөгү сөздү кабыл албайт. Эч деген сөзүн алып салып кабыл алат. Сен эч качан деп жатканың качан болот экен деп күтүп жаткандай кабыл алынып, ааламдын ээси сени шашылып жаткандай түшүнүп, сен качкан окуяны жакындатып коет эмиш, деди аял. Жок, карасаңыз, тиги селсаяк кыз бизди эч кандай орунга койбой калыптыр. Өзүн эмиле бул үйдүн толук катуу мүчөсү элестетип алса керек. Эмне болуп кетти? Азат шашып бир сөзүн таштап кетип, кайра артка кайрылып келип, отуруп болгон окуяны араң баяндап берди. Анын сүйлөгөн сөздөрүнөн эле билүүгө болот эле канчалык ачууланып жатканын. А балким ал байкуш бул жашоосунун акыркы күндөрү деп эсептеп жаткандыр. Адам аянары калбаганда жашоого тик карап калат. Эгер чындыкты уккум келсе, өлүп бара жаткан адамдан ук деп коюшат эмеспи? Азат аялдын акылына дагы бир жолу тан берди. Айтсаңыз, сиз бул үйдөн чыкпай, адамдар менен деле баарлашпайсыз. Томдук китеп окуганыңызды деги көрбөйм. Анан мынча нерсени кайдан билесиз? Ай балам ай, деп күлүп алып сөзүн улады. Мен да жаш болгом, окугам, билим алгам, чоң эне, чоң апалардын кебин укканмын. Кийин бул үйдө жашагандын баары акылдуу адамдар эмеспи? Анан эмне кылам? Сырттан баарлашууга адам издеп, мага келип сүйлөп турчу жалгыз сен эмессиң да. Кээлери мага келип үйрөтүп кетет. Мен алыпкандарымды башкалар сурап калганда айтып берем. Китеп окуйм, сен көрбөйсүң да. Аларды жумуш жайыма алып чыкпасам, Азат жакшы эле бул жайга келген экен. Өзү да билет ким анын жан үйдөсүн тынчтандыра алышын. Аялдын сөздөрүн угуп, тынчтанып алып жолуна түштү. Чындап эле бул жөнүндө ойлонуп көрбөгөн экен. Жарым саат алдым эле кандай жаман ойлоп турган болсо, азыр ою толук карама каршысына болду. Байкуш чындап эле өз өмүрү үчүн коркуп жашап жаткан болсо, кандай кыйын учурда деп аятта кетти Айперине. Ошол күндөн тарта күндүзү да түндөсү да ушул ой акылынан чыкпай койду. Ал тургай ар күн бир ирет кыздын бөлмөсүнө кирип ага тийишип чыкмай адатта таап алган. Анын каалаганы чындыктын жүзүн көрүү эле. Ашпысынын сөзүн уккандан бери ал үчүн айланада жалгыз чындык сүйлөгөн адам ушул кыздай туюлуп калган. Айперинин ар бир сүйлөгөн сөзүн жүрөгү менен кабыл алат. Анда жалган болушунан күмөнү да жок. Бирок жүрөгүндө Айкерасынын гана элеси.
ал күндөрдөн көөтпөй айпери күндө кайталоочу көнүгүүлөрдөн чарчап керебетке чалкасынан ишип кетет деген абалда жата кеткен. Аңгыча каалга кагылып тагдыр кирип келди. Айпери ордунан тура калып ээгин билинер билинбес сол тарапка кыйшайтып азмас ийкеп салам берип жылмайып туруп калды. Тагдырда колун кере жакын келип кызын эки даласынан ала маңдайынан сүйүп койду. Анын алдында баягы өзү көргөн эпсиз күлүп Kopol kıymıldağın japayı kız emes, tüp tamır menen özgörtüp salgansıp bir sulu oturgan. Çındavali öz işinin çeverleri bul kızı özgörtkön bü uşul abalga jetkirip, je bul kız jön gana alardı oynatıp jatabı özünün kimdigin jaşırıp, jaman emes, dedi. Suktanganın jaşırbay, kız da uyalgan olup gözün irmep, nazik jılmayıp turup kaldı. Kel otur, dedi, aga bölmenin ortosunda turgan, kenen jumşak, apakay barfut menen çaptalgan kreslonu körgözüp. Айпери туйму менен сезип жатты, чечүүчү бакыт келип жеткенин. Байкашынча, жашоо жөндөмдүүлүгүн күч, бул үйдө жашоо кыйынчылык жаратпадыбы, деп сөзүн баштады тагдыр. Күрөшүү мааниге ээ болбой калган учурда, жашоонун ар бир күнү маанилүү болуп калат экен. Тагдырым ушул болсо, мойндашка арган барбы? Мен акыркы күндөр ичинде жөн гана жашадым. Жашоом кай тарапка бурулса, аны ээрчип, кыздын жообу жакты тагдырга. Бирок Ал саватсыз адам эки апта ичинде мындай сөз таап жооп берүүгө үйрөнө калышына ишенбей турду. Жашоо бурулушу жактыбы? Кийин. Ооба, бул жыргалда азапта жашоо. Анткени жашоом мен жомоктон уккандай болуп жатат. Бирок ал дагы утурумдук гана эмеспи? Жаңы бурулуш кайсы сурда келерин күтүп жашоодон өткөн азапта жок. Сен көп кезде окуймун дедиң беле? Кайсы тармактагы кезиттерге көңүл бурасың? Деп аста алып келип Гепти өзү каалаган нукка бурду тагдыр. Айпери да билип жатты, анын али да өз жөнүндө күмөнү бар экенин. Айырмасы жок, кандай кезип колума кирсе окуй берем. Окуган маалыматтарымдын баарын эсиңде калабы? Мага кызыктуу болгондору. Айпери, сен акылдуу кызсың. Тагдыр бизден сурабайт эмеспи? Биздин эмне каалаганыбызды. Ал өзүнүкүн жасайт да коёт. Биздин милдет аны моюндоо гана. Мына жакынкы күндөрү чоң бурулуш болот. Жашооңду сен кааласаң каалабасаң да ошон үчүн айтчу кебиң болсо азыр айтып кал. Сөзүн мындай тез бурулушка ээ болорун күтпөгөн кыз уйдала түштү. Кебим жок, деди кыска гана. Анда менин кебиме кулак сал. Мен кайталап сүйлөгөндү жактырбай. Эртең биз бир жайга барабыз. Жалгыз уулумдун болочок жубайын эл алдына алып чыгып тааныштыруу азем өтөт.